عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه البخاري. Пайгамбар саллаллаху айткан: бирөөнүн өзүнө жараша мамиле кылуу тууганчылык куруу эмес. Башкалар тууганчылыкты үзсө да, алар менен тууганчылыкты куруу, мына ушул тууганчылык. Өтө ачык айкын сөз. Сиз, башкалар сизге кандай мамиле кылса, сиз да ошондой мамиле кылууңуз кандай тууганчылык бул? Мындай мамилени чоочун адамга да кылат. Кокус чоочун бирөө сизге жакшылык кылса, сиз да ага жакшылык кылууга мажбурсуз. Чындыгында тууганчылыкка эгерде экинчи тараптан көңүл буруу болбосо, тууганчылыкты үзсө, сиз аны куруунун жолун ойлоңуз. Ал мындай мамиле кылат деп көңүл бурбаңыз. Дайыма менин милдетим эмне деп ойлоңуз, эмне кылуум керек? Башкалардын акысын бериңиз. Кокус анын акысы сиздин милдетиңизде калып, эртең кыямат күнү сизден суралып жүрбөсүн. Өзүңүздүн акыңызды алууну ойлоп да койбоңуз. Эгерде ал бербей койсо, ага кубаныңыз. Бул дүйнөдө берилип жаткан нерселерден аркы дүйнөдө бериле турган сооп андан да жакшы.